Gönderdiği bozuiler. Keçeden yapılıyor. Yazın sıcağı geçirmez, kışın da soğuğu geçirmez. Gündüzde güneşe bakmak adına çok önemli. Binlerce kilometre uzaklıktan, Kırgızistan'dan geldi. Bu İçine girersek de burada bir aile çok rahatlıkla barınabiliyor. Aynı zamanda toplam yaklaşık 20 kişi içerisinde. Бүгін Түркияның белгілі телеканалдары Қырғыз боз үйлері туралы маалымат даярдап, Қырғызстандан барған жардам өзгөчө болгонун баса белгилеп жатышат. Түрк эли боз үйлөрдүн кышында жылуу, жазында салкын, тез арада курулуп, көчүп жүрүүгө ыңгайлуу экендигине таң калып жатышкандыгын жашырышкан жок. Мында боз үйлөр чатырдан 1000 эсе артык болгону айтылган пикирлер жазылууда. Кандай сонун ата-бабаларыбызга окшоп жашаган Аллах ыраазы болсун кыргыз бир туугандарыбызга. Кудайым колдосун кыргыз бир туугандарыбызга Аллах ыраазы болсун. Мен өзүм Азербайжандан болом, бирок азыр Казакстандан жазып жатам. Мына ошол чатырлар боз үй деп аталат. Кыштын ортосунда мештин жанында отурушат. Ушундай учурда боз үйдү колдонуу идеясы абдан жакшы. Кыргызстандык бир туугандарга салам. Бул күндөрү достук, бордоштук маанилүү. Аллах разы болсун кыргыз бир туугандарыбызга чатыр эмес үй берип жатышат. Раббим бардык түрк бордошторубуз менен биримдикте болуп, кайрадан бир дене болуп, ислам дини менен бекем болушубузду насип кылсын. Кыргызстандын жарандарына жана мамлекет башчысы Садыр Жапаровго Аллах разы болсун. Бир тууган түрк тилдүү мамлекеттери катары Түркия менен бирге болуусу жакшы сезим тартуулады. Боз үйлөрдү тегүү иштерин ыктыярчылар жана этникалык кыргыздар колго алган. Түркиянын ар кайсы шаарынан 100дөй мекендеш, 30дай вандык кыргыз атайын жардамга барышкан. Кыргыз боз үйлөрү тигилип бүткөндөн кийин аны көргөн түрк бийлиги анда жашагандарга электр жарыгын алып кирип, сыналгы коюлуп, заманбап шарттарды түзүүнү туура көргөн. Биздер болса 41 жылдан бeri Türkiye'de жашаган кыргыздарданбыз да, памирдик кыргыздарбыз. Түрк элинин атынан биз ыраазычылык билдиребиз. Кыргыздын мамлекетибизге, Кыргызстандык элибизге, бардыга. Мага айыл өкмөтүм бизди тааныйт да, Түркия. Мага заң урбаган, телефон чалбаган адам калбады. Кыргызстандын жакшылыгын биздин акымдар, губернаторлор, ички иштер министрлиги бизге чалып шундай ыраазычылык берди дечи. Биз аябай ыраазыбыз. Бул жакка биз Стамбулда жашаган кыргыздар жана Түркиянын башка шаарларында окуган студенттер, иштеген мекендештер менен жана вандык кыргыздар менен волонтер болуп келдик. 140 жалпы боз үй тигилди. Белгилей кетсек, боз үйлөр зилзаланын очогу болгон Кахраманмараш шаарынын Борбордук стадионунда тигилди. Мында башкы консулдуктун кызматкерлери, кыргызстандык студенттер, Кыргызстан достук жана маданият коомунун жана кыргыз түрктөрү коомунун мүчөлөрүнүн эмгеги зор. Андагы иштерге тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев өзү көзөмөл кылууда. Ошондо жалпысынан эсептегенде 127 боз үй бул жакка келди. Могу жерге бир жашынакай боз үйлөрдүн шаарчасын куруп атабыз. Мен ойлойм ушу шаарчадагы өзүнүн кызматын аткарып, ушу 130 миң кураган үйлөрдүн жашоочуларын кабыл алат. Кыргыз боз үйү бир чети кооз, экинчи жагынан табигый таза, 100% колдун жумушу болгондугу менен айырмаланып турат. Буга чейин чоңдугуна жараша $1000 $30,000 чейин бааланып, чет өлкөгө сатылган боз үйлөр жасалган. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.